Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүн мына Колот айылына кирип келдик. Азыр бул жерден бир дыйкандын аты чыгат, туугандар. Түбү жакшы экен, Сургоён дейт. Азыр ушул жерден маалыматты бир четтен алабыз. Бул жагы атеси Бекназар. Бекназар, кандайсың? Салам алейкум, келиң, ака. Ва алейкум ассалам. Тынчсыңбы? Жакшы. Келип алдыңыз. А, келдик. Бүгүн улак бар окшойт, э? А, бүгүн жаңы улак бар. Сатыла турган ат ушулбу? Сатыла турган ат ушу. Сургоён. Сургоён, ака. Бул баарын далилдеп беребизби көрүүчүлөргө? Кудай кааласа. Иншалла. Бул кандай болуп келип калган? Бир четтен айтып бер. Кайсыл Сургоёнго барат? Бул, ака, өзү Колоттогу эле бир акам бар. Атын айтпай эле коеюн. Ошо акам алган экен Асидан. Айтали деген, Ази деген бар экен. Айтали ажынын Ошо Сургоёнуна барат экен да. Ошо Сургоёндун балдарынан, ошо уруктарынан. Далилиң жетиштүү буюрса. Кудай кааласа, жетиштүү. Алган экен. Аттын жашы канчада азыр? Аттын жашы, ака, жазга 2 асы. Жазга 2 асы. Демек, Жаш. 5 жаш. Жаш. Бул качан келди эле колго? Бизге жазда келген. Жазда алганбыз. Ал акам бир жыл карады ошо өзүн. Мына, туугандар. Бир жылдан бери колдо. Демек, бардык аттын мүнөзүн, бар жогун билесиң, а? Кудай кааласа, билем, ака. Мүнөздөрү өтө жакшы. Жакшыбы? Жоош. Агаям жоош, кармасаң дагы жоош. Анан жанагындай жаман адаты болсо, айтып Жок, өтөбүз. Андай адаты болсо, ака, чын эле айткан жакшы да. Атты чын эле жаман адаты болсо, чын эле айтып саткан жакшы. Ат Жакшы. жоош. Буту колу, ден соолугу таза демек. Колу, ден соолугу таза, ака. Кудай кааласа. Жаш ат экен. Жазгы 2 асы дедиң, а? Жазга 2 асы. Азыр эми бунун улактарын көрдүңөрбү салып? Улагын акам өзү, ошо алган акам бир эки чабып, өзү эме кылды. Ал өзү көп деле чаба бербейт. Анан балдарга берип чаптырат да. Өзү эми атка кызыгат бирок. Анан аттын аракети жакшы эле эми, салынып көрдүңөр да. Аттын аракети жакшы, ака. Топко киргенде, чыккандары. Эми алган адам келип, минип, ошо чабып көрсүн. Жакшы. Мына. Бою канча чыгат, бою? Бою 1,60, ака. Таза. 1,60 таза. Мына азыр дагы да маалыматты улайбыз, туугандар. Түбү мына Айтали ажы. Анан Ачынан Сургоёнун барат экен, ачынын аты экен. Ушул эле айылдаш акеңен алгансың, а? Айылдаш акамен алдым. Демек, үчүнчү кол экенсиң да. Ооба. Мына тааныган билгендер жазып калтырабыз. Бул эни тамгасы бар бекен? Нар жак бери жагында. Эни тамгасы жок, ака, мунун. Эч нерсеси жок, а? Бул ушул жеринде кичине кашкасы бар экен. Точкадай. Почти жок эсе эле экен. Жакшы, туура. Эми, может, ушул тайдын ээлери көргөн болсо, маалымат жазып калтырасыздар. Кандай, күлүктүгү жакшы элеби? Күлүктүгү мингенде билинет, ака. Мындай турганда башка, мингенде башка. Азыр палбан мингизип көрөбүз. Мингенде билинет. Жакшы. Мына, Аракети туугандар. жакшы бирок. Чыйрак. Мен кабагы, көкүрөгү, буттары таза экен негизинен. Бою 1,60. Анан ат арыгыраак экен, а? Арык ат. Кичине неме болуп калды. Анан Эми азыр, ака, караган эч ким жок. Акам дагы кетип калат, мен дагы кетип калып, атам өзү жалгыз караш сал кыйын болуп калды. Ошол себептен сатылып атат. Ооба, ошол себептен эле сатылып атат. Өзү укама атам алып берди эле. Жакшы карап чабып, улактарга чап деп. Анан укамам эми былтыр үйлөнгөн болчу. Анан эми иштейм деп, балам акча табам деп кетип калып, ошентип караган адам жок болуп калды. Мына Ошо сатып атабыз. кароосуздан эле сатылып атат экен. Аттын баасыны канча дейсиң эми? Аттын баасын, ака, 300 миңге койдук. 300 000 сом, а? Кеми бар. Сүйлөшүү жолдору болот. Болот. Анан. Атты салып көрүп алса да болот дедиң, а? Болот, ака. Келип минип көрсүн. Мына. Салып көрсүн. Эми, туугандар, жаш ат экен. Ат жаш. Жанагынтип Өспүрүм, өспүрүм. чоң жыйындарга салынып, сорун алган эмес. Эми жанагы тарбияласа боло турган нерсе экен. Азырынча байкы коркуу сезими жок дейт, кирип чыгыштары жакшы дейт. Эми жакшы кол керек, жакшы балбан керек, жакшы сайыпкер болсо, буюрса, мына линиясы жакшы экен. 300 000 сом. Колотто турат, а, Базар Коргон, Колот айылында, мына.